Өспүрүмдөр ортосундагы пикир келишпестик кылмыштуулукка аралашуусу коом арасында тынчсызданууну жаратууда. Жыл башынан бери Ош облусунун аймагында мектеп окуучулар арасында ар кандай мүнөздөгү 20 пикир келишпестик катталган. Бул көйгөйдү алдын алуу максатында укук коргоо органдары, билим берүү мекемелери жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары тарабынан күчөтүлгөн иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Жаштар арасындагы кылмыштуулуктардын алдын алуу, укук бузуулардын алдын алуу, балдарга жакшы үлгү көрсөтөлүк деп ошол адистерди ошол мурунку аттуу баштуу дегендей атышкан атууларыбызды алып келип ошол жерден балдарга жакшы насааттарын айтып берсин. Балдар ошол биз ар бир айыл өкмөттөн балдарды чакырдык, эми ошолор барып дагы мектепке барып дагы бүгүн көргөн билгендерин жеткизип, бул дагы бир тарбиялык жумуштардын бири деп эсептейм. Окуучулар мындай жолугушуулар аларга туура багыт берип, жоопкерчилик сезимин арттыраарын белгилешет. Ар кандай туура эмес иш-аракеттердин арты кейиштүү аяктай тургандыгын түшүндүк дейт. Бири-бирин кемсинтпөө, сөгүшкө салбоо, акча, балдарды налогко салдырбоону алдым. Эми ушул бардыгын өзүм досторума таратканга аракет кылам. Аябай көптөгөн өзүбүзгө пайдаларды алдык. Анткени биз билип жүргөн, көрүп жүргөн эле чөйрөдө болгон жаман кылмыштарды алдын алуу же болбосо өзүңдү биринчи өзгөртүү болуп эсептелинет. Өзүңдү биринчи өзгөртсөң, коомуң дагы өзгөрөт. Күндөгү эле баягы биздин турмушта болгон нерселерди жаман экенин билдик. Ал жерде айтып кетсем, мен мурун билбечүмүн муну. Азыр эми жакшы өзгөрүп, көп өзүмдүн да кичинекейлерди урбай же болбосо чоңдорду сыйлап, анан досторумду да тартканга аракет кылам. Билим жайларындагы мектеп окуучуларынын жүрүм-турумун тыкыр көзөмөлдөө максатында мектептерде видео көзөмөлдөр күчтөндүрүлсө, жергиликтүү укук коргоочулар тарабынан ар бир мектепке милициялардын кааналары ачылды. Мектептеги тартип сакчысы андагы окуучулар менен түз иш алып барат. Мен азыр Өзгөн районундагы номер 12 мектепте турам. Жогоруда айтып кеткендей, ар бир мектепте жашы жете элек өспүрүмдөр менен иштеген инспекторлорго мына ушундай кааналар уюштурулган. Өзүңүздөр көрүп тургандай, мында мектептин аймагын жана ошондой эле бөлмөлөрүн көрсөтүүчү көзөмөл камераларды көрүп турууга мына ушундай шарттар түзүлгөн. Ата-энеңиздерге жеткиңиздер саат кечки саат 22:00 чейин, соң деле саат 10 чейин бүтүрүп, ondan кийин эч кандай караңгыда көчөгө чыкпоого чакырам. Ар бир билим берүү мекемелеринде бөлүнгөн кабинеттер бар ар бир кызматкерге. Ошол кызматкерлер окуучулардын кандайдыр бир кылмыштуулукка бөгөт коюу максатында ошол кабинеттерде жеке иш алып барабыз. Ушул азыркы күндө атайын кабинет бөлмөлөр бөлүнүп берилип, ыңгайлуу болуп атат. Окуучулар менен дагы жеке иш алып барып, сабактарды өткөнгө шарт түзүлүп келе жатат. Мындай иш-чаралар келечек муундун коопсуз жашоосун камсыз кылууга чоң салым кошооруна өөлгө болот дейт демилгечилер. Айдан Амалбек кызы, Ибрагим Төлөбаев, Ош жаңылыктары.